can çıkan. Orhan çangı görmündü, ne kengin can çıkan. Atandın görüldüğünde, orhan çangı karasa. Assalomu alaykum, hurmatli telegörüşçüler. Qayradan sizlerdin nazarınızdarga başkanı koyup Manastay teledolboruustun kezektegi çıkarışın tartuulaybız. Өткөн чыгарылыштарыбызда дагы бүгүнкү коногубуз бизде конокто болгон. Бүгүнкү коногубуз Зоотбек Чоройович Кудайбергенов мырза. Зоотбек мырза коомдук ишмер көптөгөн жылдар бою укук коргоо органдарында кызмат кылып келген. Бүгүнкү күндө ушул кыргыз тарыхындагы ак тактарды калыбына келтириш керек деген идея менен ушул тарыхты казып окуп жүргөн замандаштарыбыздын бири. Зоотбек мырза, өткөндөгү телеберүүбүздө биз ушул Геродотко келип такалдык элек. Ушул Геродот бул эми биздин доорго чейинки 4-5 кылым мурда жашаган окумуштуу грек окумуштуусу. Анан ушул Геродот өзүнүн тарых деген жазмасында, тарых жазмалары китебинде кыргыздар тууралуу байыркы кыргыздарды скифтер деп атаган. Аны кыргыздар экендигин бүгүн көптөгөн элдер скифтерди талашып жүрөт. Бирок кыргыз экендигине далил катары Геродот башына кийизден жасалган шоңшогой ак калпак кийген элдер деп сүрөттөгөн да. Ошондон улам булардын кыргыз экендигин билебиз. Анан ошол Геродоттун скифтердин кандай болуп жаралгандыгы, анан кийин ушул адамзат цивилизациясындагы скифтердин ордун тактаганга аракет кылган. Эми ушундан улантсак өткөндө. Рахмат. Ушул мурунку маегибизде биз Геродоттун Прииск Понтийский, Минандр Византийский, Ибн Батуттун жана башка байыркы тарыхчылардын баяндамасы негизинде талашсыз далилденгенбиз. Скифтер кыргыз калпак, сиз айткандай шым кийип, гректер анда шым кийбечи, бээ саап, кымыз ичип, бозо жасап жана башка кыргыздардын адаттагындай эле жашаган деп. Геродот бул тарыхтын атасы деп айтса, бул баардык эле айтат. Бул өзү жашаган 484-жылы биздин заманга чейин. Жыл жашаган 9 китеп жазган тарых боюнча. Бул тарыхтын китептери издательство «Наука», Ленинград 72-жылы перевод и примечание Стратановский чыгарган. Геродоттун айтымына караганда скифтер байыркы замандарда гректерге Азиядан Понти жерлерден келген. Азыркы Кара Деңиз, Поволжье, Танаис, Дон, Крым, Азов деңизинин жээгинде жашаган деп, Танаиске ошондой эле киргиз суусу агат деп 4-чү томунда 57-чи барагында жазат. Бирок которгондо киргизди баягы сиргиз деп туура эмес жазып койгон да. Геродот жазат, элиндер Понти жактан келгендер. Айтышат дейт, скифтер жарым кудай, жарым адамдан жаралган Гераклдын балдарына болот дейт. Гераклдын 3 баласы болгон, бирөө аты скиф, аялына айтып кеткен дейт. Кимиси Гераклдын жаасын тартып атканга үлгүрсө ошол улук болот. Жана жааны скиф баласы биринчи колдонду, биринчи падыша болду деп Геродот 2-чи китебинде 43-чү, 44-чү бетинде жана 4-чү китебинде 8-чи, 10-чу бетте жазат. Ошондой эле Геродот болсо ошо массагеттер, савромат дейт, сарматы. Жана аландар ошондой эле ошонун ичинде мынгул язги дейт, Роксолана, Аорсы, Алан Орсы, Сираки, Аланы баардыгы ушул скифтердин курамында болгон. Мен баягы баарын айтып кетет элем, кайсы китепте кайсы, бирок бул убакыт бизге жетпей турган, ошон үчүн мен баягы китебимде ошонун баарын көрсөтүп кетейин. Ошонун дагы Гаглойту профессор дагы ошону далилдеп тастыктап берет. Ошондун ичинде эле жана кимериялар деп атпайбы? Кимерилерде дейт, скифтердин булар бир эл, бээ саап ичкендер деп поэзиясында жазат. Гомер, Гесиод, илгерки поэттер. Борис Николаевич Граков деген болгон. Советтик археолог, скиф сарматтык жана байыркы археологунун эң башка адиси, тарых илиминин доктору 39-жылы алган.
МГУ'нун профессору Скифы деген китебинде 71-ci yılı мындай деп жазат. Скифтер жана кимерийликтер булар бир маданияттуу этникалык жактан туугандар болот деп. Энгельс баягы окуп жүргөндө биз окудук эле ошо без расцвета культуры древнего мира, греческой культуры, без того фундамента, который заложен был Грецией, Римом, не было бы и современной Европы дейт. Эми азыр карап көрөлү, Греция менен Рим кимди, аларды ким түптөгөн эл? Гректер өздөрү Миной цивилизация, экинчи дейт, Ахей цивилизация, Ахей Данай цивилизация, үчөө элин цивилизация бөлүнгөн дейт. Эми Минойду токтоп ойло, анткени грек анда жапай эл жашаган. Өзү негизи мынагу цивилизацияларды баягы аябай изилдеген Арнольд Тойнби деген тарыхчы болгон. Анан Тойнби 22 цивилизацияны бөлгөн да. Бирок бир кызыгы Тойнби өзүнүн ошол изилдөөлөрүндө Türk elderine bu sivilizasyon katarı esepteken emes. Anan bu jönünde dağı keyinçerek sülöşöbüz da. Anan biz ekinçi janagı sivilizasyon alalı bu janagı bayılkı Gresiyada jaşagan el özün grek dep ataşkan emes eken. Oba. Bayılkı tarih kitaplarına jazılat. Bizdin zamanga çeyin 3-cü, 2-ci, 3, 2-ci, 1000 yıl murun Бүгүнкү ДНК генеалогия маалыматына таянсак, 10 миң жыл же 900-500 жыл мурун дейт. 900-500 жыл. Түндүктөн Алтайдан, Урал, Крым, Кавказ, Анатолия жана казыркы Турция, Апеннин островко келген дейт. Бул Грециянын жагына РА гапла группасы. Бул ушул протоскифтердин ата бабалары дейт. Жана алардын туугандары от тапканды жана өнөрчүлүк тамга жазуу жана башка бандай динди дагы жапай элди үйрөтүшкөн дейт. Экинчи миграция бул 4000 жана 3000 жыл мурун Грецияга кыргыздардан бөлүнүп чыккан R1B ушул кыргыздардан жана туугандардын балдары десем туура болот. Келип Ахей Данай цивилизациясын курган. Элиндин цивилизациясы R1B группасы жана R1'den бөлүнүп чыгып ошол эле жана маршрут менен Грецияга келип Грециядан аркылуу ошо Римге жана башка элге келип азыр дагы 70-80% ошо R1B группа бар экен. R1B кыргыздардын группасы где-то 5% калып. Мындай жыйынтыкта кандай далилдер бар деп биз каразак болот да. Ошол эле Геродот жазат. Скифы почитают следующих богов дейт. Прежде всего Гестию, затем Зевса и Гея. После них Аполлон и Афродиту небесную, Геракла и Ареса. Этих богов признают все скифы, а также называемые, так называемые царские скифы, приносят жертвы еще Посейдону дейт. На скифском языке Гестия называется Табити, Зев небесный бог. Попей, Бабей, Бабай, да? Гея, Апи, Аполлон, Гойтасир, Афродита небесная, Аргимпаса, Посейдон, Фагемасад. У скифов не в обычае воздвигать кумиры, алтари, храмы богам, кроме Ареса, дейт. Ему они строят такие сооружения, дейт. Был 4-ci китеби, 59-ci барак. На холме водружен древний железный меч. Это и есть кумир Ареса, дейт. Меч бар экен, ошону бул 4-ci китебинде 62-ci бетинде жазат. Этому-то мечу ежегодно приносят жертву коней и рогатый спорт. Бул жерден кандай биз эметип атабыз? Жыйынтык элебиз. Гректердин жанагы ата бабалары казыркы гректерди экен. Ушул динди ушул протоскифтер алып келген. Баяндап атат өздөрү да аны мойнуна алышып атат. Свиней они не приносят жертву и вообще не хотят разводить этих животных в своей стране дейт. Мындай өзгөчөлүк эки элде эле болгон. Бирөө иудей элинде Аврамдын ата бабалары Торо китебинде кудай болсо чочко жегенге тыюу салынган. Ошол иудей анан ошо кыргыз эми кыйын кыргыз скифтер скифтердин даже скиф эмес протоскифтер кийинки негизи сиз жана айтпадыңызбы гректер өздөрүн грек деп атаган эмес да да
Ошондой эле кыргыздар да өздөрүн эч убакта скифтер деп атаган эмес. Атаган эмес да. Скиф деген термин ошол жанагы Геродоттун историясын окуганда баягы тыбыштап окуганда орустар окуганда скиф деп жазып атат. А так өмөткенде сака деп эле окулат экен да. Сака бир жерде бар скуз, ишкуз, ашкуз деген жанагы эмеси бар да. Бул негизи сака дегенден анан бул иран тилдүүлөрү болсо сактар деп атпайбы? Ошо сака деген эле сөздөн келип чыгат деп эметип атышат. Анан айтсаңыз мынакей ушул байыркы тарыхта биз көбүнчө Кыргыз тарыхы боюнча Бартельтка таянабыз, а Бартельт болсо Кытай источниктерине, Сыматжанга, андан берки Кытай тарыхтары тарыхчыларына таянганда, көбүнчө бул скифтерди Советтер Союзунун убагында деле, падышалык Россиянын убагында деле буларды иран тилдүү элдер деп келгенбиз да. Окутканда мектепте, вуздарда окутканда ошондой окутуп келген да. Анан ошол эле убакта жана сиз атаган Менандер, эмелер бул скифтердин, сактардын тили менен иран тили эки башка тил, маданияты башка деп да жазганда, анан ошондон улам мына эгемендүүлүк алгандан бери карай муну биздин кыргыз окумуштууларына караганда казак окумуштуулары көбүрөөк казып чыгып атышат да. Анан интернет айдыңында казак окумуштуулары ушул нерселерди алып чыгуу аркылуу булар ошол скифтерди бул казактардын бабалары казак кылып атышат да. Анан ушул боюнча ал боюнча азыр баягы ошол жерге жеткенде ошону айтайын. Азырынча мына бул Геродоттун жазгандары булардын жанагы мифы Древней Грецияда деген өздөрүнүн китебинен дагы далилденип атат да. Украина литературный газет башкы редактор жазуучу Еремченко ВН деген псевдоним Владко бар экен. Жанагы Белинский болсо грек тилинен украинага чыгарып, а мына болсо орусча жазат да. Бул жерде эми убакыт жетпейт экен, баягы жазат бул ошол жанагы Прометей дейт. Прометей жанагы отту ошол биринчи тауып адан алып келип ошол жапай грек деп айтылган жок, ошол жерде жашаган элдерди үйрөткөнүнөн, анан ошол жерде санаганды үйрөткөн, жазганды үйрөткөн, ошол алтын жанагы күмүш коло ошолорду баардыгы тапканын үйрөткөн, жалпы маданият цивилизациясы ошонун баардыгын мен эми окуганда убакыт жетпейт экен. Ошол жанагы эме жөнүндө ошол эмелерде перевод кылып атат да. Ушул жөнүндө эле муну Эсхил деген жанагы Атес драма деп коет. Бул эң биринчи драматург десек биз жаңылышпайбыз. Прометей прикованный трагедиясында бул переводу древнегреческий апта источник Эсхил трагедия художественный литература 71-й жылы чыгып бул дагы жазат да. Ошо Прометей кантип ушул жапай грек элинин ушул маданиятка үйрөткөн депчи. Анан ушул эле жерден ошол үйрөткөн үчүн ушул Зевс дейт. Аны болсо Прометейди жанагы Гефеске айтып, ал болсо ушул Кавказга, Кырымга апарып туруп тоого азып койгон. Азып койгон дейт. Менен тиги чынжыр менен кадап салган да асканын боруна. Вот, ошол чынжыр менен казап жанагы чымчык куштар жанагы чокуп атканда ошол Геракл барып жардам берет. Эмне үчүн Геракл жардам берет? Анткени бир эл болгонун ошону дагы далилдейт. Анан ушул жерде дагы мен айта кетейин, Геродотто жана скифтердин эң башында Геракл деп атпайсызбы? Бирок дагы бир жеринде бар, бул жанагы Таргытай. Ал жөнүндө как раз мына бул эме Таргытайдын анан үч баласы болот. Бул Липаксай, Алпаксай, Арпаксай, анан кийин Калаксай. Анан муну дагы баягы изилдөөчүлөр айтып жүрөт, Калаксай эмес, Кала Отсай деп, Калотсай. Кала деген отту калап атпайбызбы? Анан отту калаган ошондон Калотсай болуп отту багындырган деп анан Прометейге баягы прототип катары Прометей деп
которулушу мүмкүн деген нерсе дагы айтылат да. Да, ошол Геродот 4-кү китебинде 5-чи 7-чи барагында мындай деп жазат. Первый царь скифы был Таритай дейт. Бул Таргытай болсо керек да. У него было три сына. Сиз айтканда Липаксай, Арпаксай и Калаксай. Калаксай первым научился добывать огонь дейт. Поэтому его избрали царем скифским дейт. Родителями этого Таргытай, как говорят, скифы были Зевс дейт. Что куда, что ну жаратты дейт, да? И что со времени первого царя Таргытая до похода Тария в землю прошло 1000 лет. Дейт. То есть был эль, ильгерки деген белгиси. Байыркы эль. Геродот жазат. Геракл прибыл, дейт, так называемую теперь страну скифов. Дейт. Там его застали непогода и холод. Закутав свиную шкуру, он заснул. И в это время его упряжные кони чудесным образом исчезли. С помощью полуженщины, полузмеи, дейт. Она нашел аял айтат, мен сага тау берейн, дейт. Сен мен менен болушун керек, деп. Она Геракл макул болып, анан тегел боинда болып калат. Боинда болгонан кийин тегел Геракл айтат, мен кетейин, дейт. Анан мен балдарды мине алайын, дейт. Ал айтат, ким мын огул жана жааны тарталса, дейт. Мен анда эки жаа экен, ушу бирөөнү калтырат экен. Жаа тарталса, ошону ушул жерге калтырып, жана калтырасын дейт. Анан ал макул болуп бир одного назвали Агафирсом, другого дейт, үч бала төрөлүп да, Гелоном, а младшего скифом дейт. Затем помня совет Геракла, она пустила, как велел Геракл дейт. Двое сыновей, Агафирс и Гелон, не смогли справиться с задачей, и мать изгнала их из страны дейт. Младшему же скифу удалось выполнить задачу, и он остался в стране. И от этого скифа, сына Геракла, произошли все скифские цари. Был Геродот, 4-й китеп, 9-й, 10-й бет. Геракл, скифтердин атасы мындай дейт да, доминирующим племенем скифа были царские. И эти скифы, считая других скифов, подвластными себе дейт. Был 4-й китебинде, 20-й бетинде. Ошондой эле Геродот жазат. После совещания скифы убедились, что они не в состоянии отразить полчища Дарии в открытом бою и отправили послов к соседним племенам, дейт. Цари последние уже собрались на совет, дейт, чтобы обдумать, как им поступить ввиду вторжения такого огромного войска. На совещании присутствовали цари тавров, агафирсов, невров, андрофагов, меланхленов, гелонов, будинов и савраматов, дейт. Геродот 4-кү китеп 102-чи. Дагы элге түшүнүктүү болуш үчүн айтып коюшубуз керек. Бул Дарийдин аскери деген бул ирандыктар да, перстер, фарстар да. Дарийдин эмеси, булар дагы бир мезгилде дүйнөнү багынтууга аракет кылып, бир топ чабуулдарды жасап, көп элдерди багындырган эмеси. Ошол эле байыркы мезгилде скифтер менен катар эле ошол ирандыктар дагы, гректер дагы, башкалар дагы баягы алака кылып, бири-бири менен соода кылып, ана ошол эле мезгилде согушуп жашаган элдер болгондугу аныктап атат да. Геродоттун тарыхынан бул гректин мифтен трагедиянын жана ушундай кандай жыйынтыгы келебиз. Прометей бул Калаксай. Аны гректер Прометей деп, скифтердин ханы болгон. Жашаган жери Крым, гректердин отту, мед, жанагы темир, күмүш, алтын тапканды, алардын пайдаланганы ар кандай идиш курал жарактарды жасаганды, аттарды адамга үйрөтүп, арабага жүргөндү үйрөттү, кемелерди жазатып, жазганды, окуганды үйрөткөнүн көрөбүз. Динди гректерге протоскифтер алып келди. Геракл, анан кийин Ахиллес дагы айтабыз, ошол скифтер болгон деп. Скиф болгондугу тууралуу. Скиф сак савраматтар кандай тилде сүйлөшкөн? Бул абдан кызык. Өзү тилген мурда жанагы тиги Троя деген фильм тартышпады көп жыл мурда. Анан бул Трояда баягы гректер Трояны багындырганы келип атат да. Себеби тиги Троянын падышасынын уулу бир эмеге барганда жана Елена деген эменин Агамемнондун келинин алып кетип атат да. Энисинин аялын алып кетип атат. Анан урдап кетип атат да мындайча айтканда. Бүгүнкү күндө дагы бизде жана келинчек урдаган нерсе боюнча кече эле бир чоң чатак болбодубу? Бир кызды урдап жолдон өлтүрүп коюп, Айзада деген кызды. Анан ушунун айланасында бир топ эмелер болду да. Демек байыркы мезгилдерде деле ушул баягы келинчекти урдаган болгон нерсе болгондугун айтсак болот. Анан экинчи жагынан
Ошондо жанагы Ахиллес, биз Ахиллес деп көнүп калганбыз. Акылес. Ошол Голливудтун тарткан фильминде бүт бардыгы чатырда жашайт. Анан Ахиллестин өзү бир 50 эле аскери барган экен, бир 10 боз үйдө. Демек, бунун дагы ошо скиф экендиги не бир далил бул болсо, экинчи жагынан Агамемнон кайтып атпайбы? Ты не мой царь, сен менин патшам эмессиң. Мен каласам кетип калам деп. То есть бул жерде ал баягы наемник аскер экендигин көрсөтүп атат да. Анан анын инисин алдап туруп тиги Ахиллести баягы уктап атканда кийимин кийгизип жөнөтүп жиберет да. Патрокол деп атпайбы? Бул батыр кул болсо керек да. Батыр кулду Ахиллестин кийимин кийгизип туруп анан жөнөтүп атат. Анан ал жерден аны тиги Троянын баатыры өлтүрүп коюп атат да. Анан эми мындай тил маселесине келдик. Анан айтсаңыз, муну скифтер, сактар, савроматтар, сарматтар, масагеттер булар кайсы тилде сүйлөшкөн? Бири-бири менен кантип баягы алакалашкан, кантип сүйлөшкөн, тили кайсы тил болгон ушуга токтолсоңуз. Геродот эмне дейт экен? Азыр жакшы жаңы ушул тарых изилдөөчү бар экен, Заур Гасанов. Ушул сиздин передачаңызда дагы ошол жерде бизге айтылып кетти. Азербайжан улутунда. Ооба. Ошол Америкада. Ооба. Царский скиф этноязыковая идентификация царских и древних огузов деген Нью-Йоркта 2002 жылы чыгып бир. Ошол 414-415 жана ошол барактарда мындай деп жазат да. 34-28 барактарда. Геродот Гераклейский современник Сократ сообщал, что Геракл научил использовать скифским луком скиф тефтар дейт. Одним из великих сынов скифии и философов древности был Анахарсис, которого Страбон со слов Эфора называет одним из величайших мудрецов древнего мира. О нем Диоген Лаэртский в своем труде «Жизнеописание и учение прославившихся в философии» пишет: «Скиф Анахарсис был сыном скифского царя Гнура, родился в 614 году до нашей эры, владел двумя языками, писал о скифских и эллинских обычаях». Бул 34-чү бетинде. Скифтер жазганды, окуганды билгени бул баяндалып атат да. Заур Гасанов жыйынтыгы келип туруп атат. Ошол жана сөздөрүн жана скифтердин көп сөздөрү калды да. Ошолордун баардыгын изилдеп туруп мындай жыйынтыгы келет да. Язык царский скиф и тюркский языки являются генетически связанными дейт. Тюркский язык является правопреемником языка царских скифов дейт. Как пишет Хильдингер, скифы изобрели первое седло, Геродот описывает, как оно готовилось. Геродот, 4-й баягы, китебинде 64-й барагында. Геланик Метеленский, современник Геродота, писал, что первым оружием из железа изготовил санев, царский скиф. Алхей өзүнүн ырында мындай дейт: «О Ахиллес, владыка земли скифской», дейт. Он 35-й примечаниясында. Царская забота о царских скифах сделана убедительно и компетентно молодым ученым Зауром Гасановым. Был урмату бизден Чингиз Айтматов жазыпбер. Терең изилдөө менен туура жыйынтыгы келиптир деп филология илимдерин доктору академик Бахтияр Вахабзада азербайжандык окумушту жазыпбер. Узбекистандык профессор Насипкин Рахмонов жана башкалар ушуну да тастыктапбер. Протоскифтер, скифтер өзгөчө падыша скифтер кайсы тилде сүйлөшкөн? Русия изилдөөчүсү, изилдөөчүлөрү Иркут мамлекеттин университетин, монгол, түрк тилин билген окумуштуулары, тарых илимин докторлору жана профессорлору Шабалов Александр Сократович, С.М. Кузнецов, В.В. Есипов, Пузыня, лингвисттер Шабалов жана Шабалов Максим терең изилдөө жүргүзүп, кыргызы в древности и средневековье деген эмгегине мындай деп жыйынтыга келишет. В 5 веке нашей эры кыргызы Таласской долине переняли арамейскую письменность и приспособили ее к своему языку, а затем передали енисейским кыргызам в 6-7 веке. А в конце 7-8 века письменность у кыргыза переняли тургуты тюрки. Түрк деген баягы сөз тарыхта ошондон кийин чыгып турду да, ушул жанагы 7-8 кылымга. Ооба. Ага чейин кыргыз тили болгон деп булар далилдеп атат. Значит, письменно величайшее достижение кыргызов незаслуженно приписывается тургутам тюркам дейт.
так как, которые никак не могли создать письменность свою в VI веке, тогда как тюрки, еще тургуты тюрки создавали свое государство, освобождались от жуанского господства. Вероятными авторами талаский и ферганский памятник, написанный в древнетюркском языке, были кыргызы. Угу. Тургуты тюрки освоили кыргызскую письменность лишь к концу 7-8 века. Угу. В том числе на Архоне в Монголии. Угу. Ушул элем кегинде 2 главасында белгилешет. В 5-9 веке нашей эры тургуты тюрки, тюркские, дейт, по имени которых названа целая группа народов, говорящих на родственных языках, куда входят, собственно, турки, узбеки, казахи, уйгуры, татары, башкиры, кыргызы, туркмены, чуваши, якуты, тувинцы и другие. Всего народоселение тюркской кыргызской группы народов составляет около 200 миллионов человек. Эта группа народов должна называться кыргызской. Угу. Кыргызы являются основоположником тюркской группы языков. Дейт. Бұл 99-151 бет. Мына ошол мынау китепте да. Анан эми бул автор да келип биздин студиябызда конок болгон. Өзү Иркутскийде турат экен, улуту бурят. Анан эгерде муну сиз экөөбүз оюбуздан чыгарып айткан болсок, окумуштуулар эмелер көп бир топ возражать этет эле да. Ал эми бул жерде мына Иркутскийден россиялык окумуштуу жазып атат муну. Анан бул жерде тилдин негизинде булар момундай бир схема келтирип атат. Ал схемада ошол мына момундай схемада бул жерде эң кыргыз тилинин калыптануу доору катары биздин доорго чейинки, биздин эрага чейинки 30-чу кылым деп атат. Мындайча айтканда биздин эрага чейин 3000 жыл мурда кыргыз тили тил катары калыптанган. Пайдаланып кеңири колдонулган. Ошондой эле Юрий Дроздов дегендин Тюркская этнонимия деген китеби бар. Бул дагы 90-чу жылдары Москвада чыккан. Ал китебинде дагы муну Евразия континентинде байыркы тилдерден болгон бул гундардын, скифтердин тили деп атат да. Мындайча айтканда байыркы кыргыз тили жөнүндө кеп болуп атат. Демек байыркы мезгилдерде скифтер, сактар, сарматтар, савраматтар, масагеттер булардын баардыгы тең эле кыргыз тилинде сүйлөгөн десек болот экен да. Муну биз дагы ошо тастыктап кетейин. Муну ушул жанагы жыйынтыкка бул бир эле Шапалы Александр Сакрач келген жок. Мен айтып аткандай 6 профессор Иркутскийде болгон профессорлордун бардыгы институттун баш болуп бардыгы ушундай жыйынтыкка келишип атат. Муну белгилүү советтик жана россиялык востоковед, түрколог, арабист, исламовед, тарыхчыл, архивист, филолог Бартальд дагы далилдейт. Кыргызы один из самых древних народов Средней Азии дейт. Наверное, нет ни одного народа среди проживающих в Средней Азии людей, оставивших самый ранний след в истории народов дейт. Протоскифтер скифтерде жазуу болгон археологтор тапкан буюмдар менен да тастыктап атат. Азыр жана сөз менен биз тастыктап атып. Эми кандай мисалдар бар? Орусияда жана Казакстанда археологтор скиф, сак, сармат доорунда жашаган көрүстөндө адамдын сөөктөрүн, идиш аяктарын табышып, аны изилдеп адистер мындай жыйынтыкка келишет. Эми жана программада көрсөтөсүңөр го, бирде жанагы кыргыздын эле баягы тамгалары жүрөт да. Ошондой эле мынагул бул болсо ошол жадагы Таганрог, Никополь ошол жерде Мастюгина жанагы башка жерде Россияда табылып бир. Ошондой эле Казакстанда табылышып атат. Казакстанда табылып атат экен жанагы бир күмүш табак. Ошол жерде 2 сап менен жазылган 26 тамга бар экен. Бирок эмнегедир булар окуй албайт же окуусу мындай келбейби? Бул жана ысыкта табылган ошону айтып атам да. Анан бул жерде жанагы алтын адамдын, алтын кийимчен адамдын сөөгү табылган деп атышпайбы? Анан ошо менен кошо жанагы күмүш табак мунун бетиндеги жазууну бүгүнкү күнгө чейин окумуштуулардын бирөө дагы окуй элек. Окуй элекпи же окуусу келбей атабы? Окубай жатышы дагы мүмкүн. Мүмкүн. Себеби мына акыркы кезде мына казак археологдору дүйнөгө жар салып атышат. 4-5 ошондой алтын кийимчен
Bayağı padişalardın söğüklerin müzelerden kazıp çıkandığın jar salıştı. Anan ışılardan bunlar emi DNK'ların alganda DNK'larının oşol ile kazak okmuştuğusu Jaksılık Sabitov jazıp atpay bunlar kırgızdardın bugünkü kırgızdarga taandık болуп атат булардын ДНК-лары депчи. Ал эми казак окумуштуулары болсо муну баягы Жаксылыковтан башкасы айтпай жатышат да. Анан бирок мойнуна алып атат десек туура болот. Анткени баягы буга дагы жетебиз жанагы ДНК-гачы өзүнчө дагы түшүндүрмө беребиз да. Мындан тышкары мына грек жөнүндө бүтөрүбүзгө мындай деп айтышыбыз керек да. Эң байыркы баягы Европада Илиада менен Одиссей чыккан да. Бул чыгармаларды алсак кыргыздын эпосунун эле бир бөлүгү болуп атат да. Ошондой эле стиль бардык изложениясы бардык ошондой эле болуп атат. Биз азыр эмени бүттүк. Жана Геродотту жана тигил Эллиндин цивилизациясын, Грециянын. Анан Рим цивилизациясы ким түптөгөн? Бардык тарыхчылар айтат, Этруска эл болгон дейт, алар жоголуп кеткен дейт. Ошондойбу? Аны карап көрөлү. Рим цивилизациясын башаты болуп гректерге үйрөткөндөй дин, архитектура, скульптура, тил жазуулар, темир, күмүш, алтын жерден казуу, аларды пайдалануу, ирригация системасы жасоо жана башка өнөрчүлүккө үйрөтүү, гладиаторлордун оюну, ат арабалардын белдештери, маркумдарды жерге коюу салттары жана башка нерселерди этрускалардын цивилизациясы болгон деп тарыхчылар биздин заманга чейин 1000 жыл мурун ошондон 6-чы кылымга чейин ушул айтышат да. Түрк мамлекетинин дипломаты, тарыхчы профессор Аделайда этрускелер түркпү деп ген эмгегинде 74-чү жылы бир 91-чи баракта мындай деп жазат. Этрускелер түрк элден болгон. Биздин баманга чейин 3000'ден 2000 жылга чейин мурун Орто Азиядан түрк эли келишип, аларды перс эли, тур, туран деп атап, гректер түрен деп аташып, алар азыркы Туркия жерине келишип, мурда келген протосак эли менен турсака деп аталган. Латин тилинде аларды этруски деп коюшкан дейт. Ушул эле жыйынтыкка ЮНЕСКОнун астында лингвисттер Европанын атласы Але деген уюмдун президенти 1982-98 жылга чейин болгон экен. Швеция жана илимин Италиянын илими академиги этрускалардын тили боюнча эң көрүнүктүү изилдөөчү лингвист жана палеотил профессору Марио Алинея 2013 жылы Римде этрускелер түрк болгон деген эмгегинде мындай деп жазат. Финно-угорлук Алтай жеринен эл батыштан мезолит доорунда Европага келип, индоевропеялык эл менен бирге жашап калган. Эң биринчи алтайлыктар келген. Анткени жапай аттарды алар үйрөтүшүп, алыс жерге барууга үлгүргөн. Курган маданияты түрк элиники. 2004-чү жылы генетикалык изилдөөнүн негизинде түрк элинин этрускалары менен салыштырма 98% генетикага бир болуп чыкты дейт. Ушул эмгегинде 2-чи главасында мындай дейт. Адил айда теория туура деп тапты Марио Алене. Анткени кудайды этрускалар шумердей, дингир, тин, тиния, түрк, тенгири. Тенгир. Аташчы дейт. Ата, этрусча ата дейт, түрк, атец дейт. Аба дед, аба, архон енисей кепита дед дейт, оғылан, улун, балан дейт, мини, мен, пыр дейт, бир, турут дейт, төрт, секс, сегиз, тус, тоғыз, ун, он, утус, отус, карук, кырк, элу, элу, ак, ак, хара, кара, хузыл, кызыл. Латин алфавити этрускалардын жазмаларын кабыл алынган жана башка Европа эл үйрөтүшүп өз тилинде ылайыкташкан дейт. Ушул тилди Европа элдин бардыгы өзүнө ылайыкташкан дейт. Түрк этруска маданиятынын жакындыгы деген 3-чү главасында мындай дейт. Эки элдин дин маданиятынын окшоштугун, салттарын жана легендарын ошонун ичинде бөрү уругуна окшоштугуна көңүл бурат. Ушундай эле ойду Исаак Тейлор
1829-1901 жылы жашаган филолог, топонимист, христиан динин кызматкери айткан. Этрускалар тили Алтай тилинин группасына кирет. Азербайжандык филолог, түрколог Фирудин Агаси оглу 2010 жылы Этруск Түрк байланышы деген Бакуда чыккан 10-нчы жылы китебинде мындай дейт: Этрускалар түрк эли болгону дагы ушул тастыктайт. Диачок деген МТ Диачок деген белгилүү ушул жанагы тилдер качан бир-биринен ажырады деген ушул наука университет 2001-нчы чыгып бир материал, второй научный конференция Новосибирск 14-16 бетте. Ушул жерде жанагы, ну көбүнчө бул баягы кыргызстын сөзүн азыраак алып бир өнчөрө түрктөрдүн тили качан башка тилден бөлүнүп чыгып бир ошондо да жазат да. Муну жанагы эме передачада көрсөтсө болот. Татардын жана казактын тили 1500 жыл ошол болуп бир. Значит, 500 жыл бир эле тилде сүйлөшкөн деп. 500 жыл мурда бир эле тил. Бул баягы Чыңгыз хандын доорунда бир тилде эле сүйлөшкөн. Татарлар да, казактар да. Турк менен кыргызстын айырмасы 800 жыл экен. Бул 12-чи кылымга чейин кыргыз түрк бир тилде сүйлөп, кыргыз катнаш менен мындай бири-бири менен кийин анан уже катнашты кичине азайтып, ошол көп барбай калып тилде кичине ажырашып. Ушул жерде дагы айта кете турган нерсе, мынакей жакын эле Москвада өткөн бир түркологдордун жыйынында ушул бул соцсетке да чыкты. Мына 17-чи кылымга чейин славяндар, православ славяндары Кудайга сыйынуусу түрк тилинде өткөн экен. Ал эми католиктердики 6-чы кылымга чейин, биздин доордун 6-чы кылымына чейин католиктердики дагы түрк тилинде өткөн экен да. Ошол далилденип атат. Ошондой эле мынагу байыркы армяндардыкы, булардын дини деле ошол христиан дини, бирок бир бутагы булардыкы дагы 6-чы кылымга чейин ошол түрк тилинде өткөндүгүн белгилешип атат да. Ал тургай буддизмде дагы, иудаизмде дагы бул диндердин бардыгы ошо түрк тилинде өткөндүгү тууралуу бул маалыматтардын бар экендигин ошол эле диндин кызматкерлери тастыктап, бирок муну элге шардана кылбай келген экен да. Анан эми мына жакындан бери бул интернет ачыкка чыкты. Жарыкка чыкты, ачыкка чыкты. Демек диндердин башында негизинен ушул түрк тилдүү элдер турган экен, кыргыз тилдүү элдер турган экен десек туура болот экен да. Анан ушул жаңы жанагы азыр бир 15-20 жыл болду. Жаңы илими пайда болду. ДНК генеалогия деген. Булар ошо Европа боюнча дагы сөөктөрдү, байыркы сөөктөрдү таап мындай деп эмеге жыйынтыкка келет да. 2009 жылы Институт Макса Планка жана Тюбинген университетинин генетик адистери тапкан байыркы сөөктүн ДНК анализин текшерип мындай жыйынтыкка келишет. Общий предок европейцев жил на берегах Кавказа, Черного моря, Крыма примерно 9500 лет назад дейт. Сообщил Роман Шольц, директор центра Айгенея, около 7000 его назад его прямые потомки расселились по Европе дейт. Бул жана биздин тарыхчылар айткандын баары далилденип атат. Мындан тышкары МГУнун жанагы химия илиминин доктору, профессор, Америкада 30 жыл жашап, Гарвард университетинин химия, лингвист, кинетик, генетик илиминин профессору, ДНК генеалогиянын жаңы илиминин автору Анатолий Алексеевич Клёсов байыркы адамдардын сөөктөрүн изилдеп, эркекке таандык Y хромосома гаплогруппа гаплотип болуп паспорттап мындай жыйынтыкка келет. Европага бир нече түштүк Сибирден, Алтайдан миграция болгон. Бул эми элге түшүнүш болуш үчүн мен ушуну паспортта атайын алып алдым да. Булар эркектин эмезин алат экен да, жана Y хромосомасын. Аялдыкын албайт экен. Эмне үчүн аялдыкын алса көбүнчө чапраштуу болуп кетет экен да. Анткени аялдар мисалы канча кыргыз эркек хандар
ал жанагы Кытайдын принцессаларын алган. Башка элдин принцессаларын алган. То есть алар ар кандай жерге көчүп келе берген да. А эркектер бир жерде туруктуу болгон. Ошон үчүн бул туура болот деп алдыр да. Анан бул бир экинчи булар гаплотип менен гаплогруппа хромосомдон ошо бул молекулярная история деп коёт экен. Молекулярлык тарых деп коёт экен да. Ошол гаплогруппа бул паспорттун сырты дейт. Мына мисалы ушул паспортубуз бул жалаң Кыргызстанга таандык. Көп паспорт бар. Бирок бул Кыргызстанга таандык. Бирок Кыргызстанда көп да ушундай паспорт бар. Ошон үчүн бул жерде тамгалар бар. AS 191 94 41 деген. Бул менин паспортум мисалы. Булар жана гаплотипти ушундай кылып бөлөт экен да. Бул ошол паспортту ДНК-сын алып алып. Ар бир элге жанагы ууруга ушундай эмеге берет экен. Жанагы гаплотип берет экен, номер берет экен. Аныктайт да. Аныктайт экен. Паспорт ар бир пендеги. Ошон үчүн булардыкындай тарыхты өзгөртсө болот экен. А булардыкын өзгөртүш болбойт экен да, анткени жана мутация болбойт экен да. 58 миллион поколенияда бир мутация болот экен. Ал болсо это почти невозможно деп айтат экен да. Ушу тилекке каршы мындан бир нече жыл мурда биздин кыргыз жарандарынын паспортундагы улуту деген графаны алып салышты да, азыр жаңы паспорттарда жок да. Анан мунун дагы өтө чоң баягы жүйөлүү себептери бар экен. Себеби баягы Аскар Акаев убагында Кыргызстан жалпыбыздын үйүбүз деп Кыргызстанда общий дом дебеди беле. Анан ар кайсы жактан келген эмелер анан булар түшүндүрүп атат, что улут аралык жаңжалдар болбош үчүн алып салдык депчи. Анан бүгүнкү күндө Кыргызстанга 100 000 деген кытайлар агылып келип атат. Паспортту ала турган болсо улуту жазылбайт, эртеңки күнү мамлекетибиз жок болуп кетүү эмесинде да турат да. Ал эми ошол эле мезгилде дүйнөлүк илимпоздор жанагы ДНК-ларды, генеалогиялык ДНК-ларды изилдегенде мунун кимге, кайсыл улутка, кайсыл улуттун ичинде урууга таандыгына чейин далилдейт экен да. Ошону миңди жылдардан бери кандай кеткенин далилдейт экен. Демек бул маселени дагы кайрадан биз көтөрүп, элибиз кайрадан паспортту жаңы паспортка ошол улутун киргизиш керек деген нерсени дагы эле көрүүчүлөргө айтып кетчү керек. Ал туура болот. Анан ушул жана Клёсов деген жанагы ДНК генеалогиянын ушул көп изилдеп ушул болгон 1 миллион кишилерди булар изилдеп чыгыптыр. Ошонун жыйынтыгына мындай деп эметет да. Европа жөнүндө бүтүрүлдү биринчи. Биринчи миграция протоскифтер Европага R1A гаплогруппасы биз заманга чейин 10 000 9500 жылга чейин жакын мурун барышкан экен. Түштүк Сибирь, Алтай, Урал, Дон, Крым, Анатолий дейт, бул Кичи Азия. Апеннин полуостровуна барышып, Греция жана башка Европа мамлекетке тарашып, жанагы биз айткандай отко үйрөтүп, ушу маданияттар кандай үйрөткөн. Экинчи миграция 6 000 - 5 500 жыл мурун жана гаплогруппа R1B гаплогруппасы түзүп, түштүк Сибирден, Алтайдан, Кавказ кээ бирөө калышып, калгандар Европага барышып, мурун R1A группа келбеди беле. Аларды кууп чыгып, жана башка элди болгонун баарын кууп чыгып, көлгөн калганын өлтүрүп, өздөрү ошол жерде жашап калат экен. Бул баягы R1A бул кыргыздардын балдары десем болот да, балдар. Анткени баягы Күлтегинде бар эмеспи, бир бирин эч ким жеңе албайт дейт, бир бирин ар бирде ушул согушуп жок кылдасыңар деп. Анан казыркы учурда дейт чыгыш Европада 50-80% жашаган элдин Англия, Франция, Германия жана башка элдин гаплогруппасы R1B группа болот экен да. Бул R бул кыргыздыкындай, жанагы 1 бул кыргыздыкындай, кыргыздыкы А болуп кетет, буларкы Б болуп кетет да, ошол балдары болуп кетет да, кийин бөлүнүп чыккан. Викингдер 80% булардагы ошол кыргыздардын балдары десем мен жаңылышпайм. Урпактары. Урпактары. Ирландияда 95% экен. R1B. Үчүнчү миграция R1 гаплогруппасы скифтер биздин заманга чейин 20-7 кылымда Ахей Данай мекен цивилизация түптөгөн экен.
4-cü migrasiya radin gapla grup Evropaga bizdin zaman 2-5-nji kılımda migrasiya jasaşı bunu tarıkçılar gundardın Evropaga kelişi dep atagan. Bularda Atila'nın atababaları jana urpaktarı Evropaga barıp Polşa, Vengriya, Bulgariya, Çekiya, Slovakiya, Serbiya, Çernogoriya jana batış Evropaga jalpı jaşap 30-70% R1 gapla grup bar eken DNK genealogiyasını tastıktadı deyt. R1A grup. R1. Bul bayağı janağı bizden tarih izildöçü var emes be? Jana Beck degen fon Beck degen. Amyan fon Beck. Fon Beck degen. Aman geldi Beck Balayev. Alay tutpay oşul. Atilan emeleri bar degandan jeñilip turgandan oşo Kırgızstanga geldi deyt. Million kişi kantip gelsin. Bunun bardığı mınoğullar apravergat etip atat. Жок. Жактан кеткен. Кеткенин бардыгы ошо жерде жашап калдык деп калганы ушул жерде далилденип атат. Бүгүнкү күндөгү жана венгерлер. Бардыгы мына не только Польша, Венгрия, Болгария, Чехия, Словакия, Сербия, Черногория жана башка ошо Европанын эли ушул 30% 70%ке чейин ошол жерде жашап калат. Анан кийин мынол ушул kanday dağı dalildir var da şu aytılıp ketken. 1876 yıl arkeolog Lübitil de nemistik pretpriniman Sliman Miken padişasının Agamemnon'un paskasını tavat. Bu 1550 bizden kılımga çeyin şu koyulgan eken. Al körüstünde 5 altın maska tavulgan. Azır buyumdar National Arkeolojik Simpozyon Afina'da Gretse'de turat. Gemrik Sliman dep bu dağı şu tarihka bir çoğun özgörülördü Kırgızken emelerden biri. Uşunun karazanar, uşunda ile maskalar bizde 58. yıl tavlat. Şamsi hanşası degen at koyup kazır uşu bizde turat. Başka yerde tavulgan yok. Ökü okşuş, bu da erkenlik olsa bu ayaldık. Bunu ben o imçadan canağı emeğini görsetiyorsun herhalde. Bundan dışarı, o Rusya'da Arjan 2'de tavulgan han menin han şansı ki rekonstrukciyelagan da. Sankt Peterburg Ermitaş'ta Gapla Grupa Kırgızkaya dep R1 subklat UP 1456. Bu UP 54 Z93 cana UP 1456 bu jalan kırgızdıkı. Kırgızga tiyeşeli. Başka hiç kim eldeke tiyeşeli. Arjandagı şol hanışanın DNK'sı menen bugünkü kırgızlardan DNK'sı bir bolup çıkat. Bir çıkat. Bu jana daje jana kırgızga jakın çuvaş jana alardıkı dağı jakın da aytı. Kazaklardıkı. Kazaklardıkı anan da jakın da aytı. Mınakı UP 1456 jalan kırgızdın DNK'sı. Bunu pasportun içinde oşol jalan kırgızdıkı bunu. Başka jok. Bir dağı eğer ağa pritin davet et albaydı. Царский скиф кыргыздар болгону бул далилден. Ошол эле 1969 жылы Алматынын жанында жана Ысык деген суу боюнда Сактын падышасы табылбадыбы? Бунун дагы изилдешип Z93 UP 1456 деп чыкты. Мынан тышкары 4-5 дагы ушул Казакстандын ичинде ушул Савромат, мындай мына Савромат Sarmat'ın uçurunda şu hanların bağırdığı 1456 Kırgız'dı. Demek bu Tsar Skif kim bolgon? Bu Kırgızlar bolgon dalildi. Bu hiç kim talaş almaydı. Yani bunday şul janağı Anatoly Alekseyevich Filosof menen Moskova'da jolukkam Türkologlordun bir konferansiyasında. Анан ошол өзүнүн лекциясында бул киши айтып атпайбы? Мы думали, дейт, раньше как было принято, что это арийцы, это иранцы и немцы, дейт да. А когда расчленили ДНК, оказалось, это киргизы деп атат да. Русские украинцы деп атат. Анан ошол кишиден мен интервью алып келип, атайын эфирге берген элем. Бул кишини бул жака да чакырганбыз. Бирок бул киши айтат, эми мени силердин президентиңер чакырса же жок дегенде академиянын президенти чакырса мен келип берем дейт, айтып берем дейт. Анан ошо менен бул киши менен аябай жакындан тааныш болгом да. Ошон үчүн биз ушул жерден жанагы Европанын цивилизациясын токтоп бүтүп, эми Шумер цивилизацияга өтсөк. Ve
Өзү негизи Шумер цивилизациясындагы бул эми Шумер деген сөз болгону мына 19-чу кылымда эле пайда болгон термин. Бул баягы химеры, шумеры дегендей химерлердин баягы кайдан келгени, то есть бул жанагы акуланын бир түрү болот экен, химера деп коёт да. Кайсыл балыктардын аргындашуусунан жаралганын билбейт, ошон үчүн химера деп койгон. Ал эми Шумерде болсо булардын потомугу ким экени билинбейт деп эметет. Бирок Сүмер деп Алтайда үч Сүмер деген тоо бар. Ошол Сүмер тоосунан келген дегенден Сүмерден анан орусча алганда Шумер болуп калган деген дагы версиялар айтылып жүрөт. Эми ошол Шумер цивилизациясы боюнча айтсаңыз. Байыркы туштук Месопотамиядагы жердин аталышы Шумер, азыркы Ирак, Сирия, Египет экен. Элдин жана тилдердин Шумер деп атап койгон. Колу доорунда Ур, Урук жана башка шаарлар алар курган атактуу америкалык шумерологдор. Изилдөөчү археолог Крамер Шумерлерди биринчи жердеги цивилизациясы, тарых биринчи Шумерден башталат деп жазат. Ооба. Шумерлер батышта биринчи дөңгөлөктүү жазмаларды үйрөнүп, ирригация система, айыл чарбасы инструменттери жасап пайдаланышкан жана башка элге таратышкан. Ооба. Шумерлер ким болгон? Шумер изилдөөчүсү И.М. Дьяконовдун китебинде Большая советская энциклопедия 3-чү издание, том 29, бет 517. Шумер тилинде дейт, бул баягы этрускалардыкындай эле. Ада ата отец, ама мать, ту родит, эре муж, угу стрела, так прицепи, ме я, ане вот, кир грязь, уш три, кен широкий, узун узук длинный, туш спуститься, уд огонь, удун дрова, дингир бог тенгир, түрү живой, жана башка түрк, кыргыз тилине окшоштугун белгилейт. Ооба. Финдик палеолингвист Симо Парпула 2007 жылы Москвада өткөн Эралдык 53-чү Асирол конференциясында өзүнүн Шумер тилин изилдеген баяндап мындай жыйынтыкка чыгарганын айтат. Шумер тили Урал тилине генетикалык жактан тууганчылыгы бар дейт. Биздин заманнын 3000 жыл мурун пайда болгон көп сөздөр түрк тилине дал келишет. Сөздөрдүн базасы, грамматикасы, морфемасы Уралдагы табылган тилде эле болуп чыкты деп жыйынтыкка келди. Булак бул Парпола Сима 2010 жылы жана 12 жылы интернеттен бетселе ачылат. Анатолий жана Клёсов мен уже айттым элем, ошол жанагы цивилизация, жанагы Восток цивилизациясын жөнүндө жазат. Биринчи цивилизация дейт 18 миң жыл мурун Сибирден П гаплапрук 2 жанагы гаплагы бурукка бөлүнгөн дейт. Эр бирөөбү ку дейт. Эки баласы дейт да, бирөө эр, бирөө ку. Ку гапла группасы Орусияда жана Берингов пролив бар эмес беле, мурда тегиз болчу дейт. Ошол аркылуу дейт жанагы суу жок болчу дейт аны. Жана Аляскага өтүп, актан Канадага, Канададан түндүк жана түштүк Америкага келип, түндүк индеец жана түштүк май ацтек элин ошолор түзгөн дейт. Байыркы кыргыздын ата бабаларынын туугандары болуп чыкты. Азыр айтып атпайбы кактагы эл деп, кактагы май ацтек. Бунун баары деген ошо баягы кыргыздардын ата бабаларын ошо Алтайдан кеткен. Анан ошол эле ошо Клёсов жазат. Древний шумерский язык близкий к тюркским дейт. Вторая миграция из Южной Сибири, Алтая, Урал, Кавказ, Крым, Анатолий, Месопотамия, Ирак и Египет произошла 9-10 тысяч лет назад. Р.А. основатели шумерской цивилизации. Дейт. Третья миграция около 500 тысяч лет назад. Арии, выходцы из Алтая. Дейт. Переселенцы в Балкан, Анатолий, Ирак, Египет. На самом деле, с большой вероятностью, государство Шумера создано древними тюрками. А глубокая древность протюркский язык вообще неоспорима. Тюркский язык достался от протоскифских предков, от протюркских народов, образовавших одно из самых древних в мире, создавших государство Шумер, откуда затем предки азербайджанцев, армян и других народов переселились на Кавказ. Мы уже с полным основанием можем называть их ариями вместо безликого R1A. И уж тем более вместо неуклюжего индоевропейца или протоиндоевропейца, ариане. И ничего индоиранского в них не было.
До того, естественно, пока не пришли в Индию и Иран. И язык они не из Индии или Ирана получили, а напротив, свой туда принесли, арийский. Или протосанскрит, если она Индия гонит, если угодно. Арийские языки, вот основа и европейских языков. И санскрита, и индоевропейских, иранских языков. На Днестре, Доне и Урале жили не ираноязычные народы, там жили арии. И это был их язык. Это они принесли свой язык в Индию, Иран, Афганистан. Четвертая миграция была примерно 4300-3500 лет назад. Из Европы, Кавказ, Анатолий, Ирак, Сирия, Египет пришли Р1Б, тугандары, Кыргызстан. Основали царский род фараонов. Источник, интернет, Клесов, ДНК генерал, ютуб канал. День деп арсалет чыга. Негизи мына Клёзовдун арийский раса деген китеби орус тилинде жарык болду. Америкадан. Анан ошондой эле Америкадагы шумерологдордон айтсак болот, Тарел Азер Түрк деген Азербайжан улутундагы баягы союз тарагандын алдында диссидент болуп кетип калган, ошол жакта жашайт Америкада. Анан бул кишинин дагы эки чоң эки томдон турган түрк тили жана түрк элинин чыгышы боюнча ошо Шумердеги баягы Месопотамияда табылган тиги глиняны табличкаларды кайрадан бир окуп чыгып жана Крамер окугандан андан немис окумуштуусу Лео Оппенгейм окугандардын баардыгын кайра анализдеп анан жазып атат да. Анан ошол жерде көп мындай сөздөрү кыпкыргызча эле айтылган сөздөр бар, бул китеп менде бар. Анан биз бул жерден дагы ушу айта кетишибиз керек Олжас Сүлөйменовду. Олжас Сүлөйменовдун баягы Азия деген китебинен тышкары бул Тысяча одно слово деген китеп жарык көргөн, бул кишиники Язык письма деген эмгеги жарык көргөн. Бул эмгектеринде дагы ушул байыркы цивилизациялардын башатында түрк тектүү элдер тургандыгын далилдеп жатат да. Эми Кытай цивилизациясына дагы бир аз токтонсок, убакыт өтө кетип жатат. Жана мен айтып коёлу фараондун. Бул ошо негизи гректердеги фараондорду дагы негизинен ушул кыргыздан баягы тиешеси бардыгы жөнүндө айтылып жүрөт, ушуга токтоло кетсең. 1922 жылы археолог Говард Картер жана Джордж Карнаворн Египеттен Тутанхамондун сөөгүн табышкан. 1327 жылы көрүстөнгө коюлган экен. 2009 жылы ДНК генеалогия институт Макс Планка жана Тюбинген университетинин илимпоздору 90 Египет фараонунун мумияларын изилдеп, университеттин 3500 жана 1500 жыл мурда жашаган фараондордун гапла группасы болунуп чыкты. Андай гапла R1B гапла группа болуп чыкты. Андай гаплы группада Египетте өзүнүн жашаган элинде жок экен. Анан бул ачыкка ошол бир 10 жылдан ашык чыкпай 17 жылы ачыкка чыкты. Анан Тутанхамон генетикалык жактан европеец болуп чыкты дейт Даман Роман Шольц, Айгинея генетикалык центринин директору. Тутанхамондун R1, B1, A2 гапла группасы европалык эркектерге көп жолугат. Азыркы Египет элинде 1% ашпайт. Гапла группа R1, B1, A2, C93 гапла кирет экен. А бул кыргыздын жана паспортунун гапла группасы. Жанагы Орусияда жана Иртышта жанагы Алтайда боюн тегинде жана Оксфорд Британия изилдөөчү жүргүзүп 46 миң жыл мурда бир сөөктү табыпрда. Ошол адамдан баардык Европа жанагы африканец эл эмес баардык ошодон тараган деп айтылат. Өтө чоройч, мынакей 1 саат убактыбыз аябай чегине жетип калды. Мына кийинки дагы берүүлөрүбүздө улантат окшойбуз, себеби бул жерде дагы чоң баягы темалар бар. Себеби кыргыз тарыхындагы актактар Советтер Союзунун убагында биз кыргыздар тоодо малдын артынан эле жүргөн жапайы эл катары сүрөттөлүп окутулуп келген да. Анан маданиятка деги эле цивилизацияга Совет өкмөтүнө орногондон кийин гана октябрдын келген кези деген Аалы Токонбаевдин ырынан баштап
кыргыз маданияттуу боло баштады деген нерсе таңууланып келген. Мына бүгүнкү күндө биз кайрадан ошол эле Диогенди, ошол эле Сократты, ошол эле Геродотту дагы көптөгөн батыштын дагы окумуштууларын бүгүнкү күндөгү ошол эле тиги Шлим Генрих Шлиманды тиги Арнольд Тойнбилердин тарыхтарын кайрадан бир сыйра казып карашыбыз керек экен. Бул жагынан алганда биздин академиялык тарыхчыларыбыз дагы баягы убагында кандидаттык докторлугун жактап коюп эле корустон болуп жата бербестен булар дагы ушул нерсеге, ушул илимди кайрадан изилдеп казып кыргыздын тарыхын калыбына келтирүүгө өздөрүнүн салымын кошот болуш керек деген тыянак менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайлы. Сизге атайын ат арытып келип биздин студиябызда ушу биздин окурман телекөрөрмандарга окурмандарга айтып өзүңүз ошол билген тапкан нерселериңизди китеп кылып жазып жатканыңызга ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү биздин коногубуз Зоотбек Чороевич Кудайбергенов мырза болду. Тарых изилдөөчү замандашыбыз, сизге терең ыраазычылык. Ушуну менен бүгүнкү берүүбүз соңуна чыкты. Кийинки көрсөтүүлөрүбүздө жолукканга чейин аман туруңуздар. Urgan çangdır görünce inni kengin can çıkar. Atandın görünce urgan çangdır karasa.